Саламатсыздарбы? Бул видеодо PHP тилин орнотобуз. Ал үчүн биринчи эле PHP тилин орнотууга бизге орнотуу файлы керектелет. Аны биз PHP downloads деп жазсак, PHP checkit.net сайты ачылып, бул баракчага келебиз. Биздин операциондук системабыз Windows болгон үчүн Windows downloadsду басабыз. Жана бул жерде операциондук системанын канча биттүү экенине жараша zip папкалар бар. Биз бул операциондук системанын битин көрүү үчүн параметр баскычын басабыз. Ал жактан системага кирип, эң түбүндөгү биз жөнүндө же болбосо about'ка киребиз. Ал жерден биздин операциондук системабыз канча биттүү экенин көрсөк болот. Жана бул жерден бизге керектүү zip папканы көчүрүп алабыз. Көчүрүлгөндөр папкасына кирсек, бул жерде көчүрүлдү биздин PHP zip папкабыз. Аны басканда бизге WinRAR деген мындай программа аркылуу бул жактан баарын извлечь же болбосо архивден чыгарып алсак болот. Биз буну бассак, ичиндеги бардык файлдар биз каалаган папкага барып, архивден чыгып жайгашып калат. Биздин компьютерде CS тутумуна PHP деген папка ачканбыз. Ал жака ошол архивден чыгарып файлдарды жайгаштырып алдык. Компьютерибиздин CS тутумуна бардык орнотуу файлын жайгаштырып алгандан кийин бизде суроо пайда болушу мүмкүн. Орнотуу файлы эмне үчүн керек деген. Орнотуу файлы бул сиздин компьютериңизде PHP'ни иштетүү үчүн бардык керектүү компоненттерди камтыган программа болуп эсептелет. Ал автоматтык түрдө интерпретатор, китепканаларды жана көз карандылыктарды орнотот. Ошондуктан сиздин кодуңуз эч кандай кошумча конфигурациясыз эле иштей алат. Ансыз компьютериңиз PHP деген эмне экенин билбейт жана аны колдоно албайт. Мисал катары айтсак, бул телефонуңузга тиркемени орнотуу сыяктуу эле, аны колдоно баштоо үчүн биринчи орнотуп алышыбыз керек. Азыр биз PHP тилин жүктөп алгандан кийин аны орнотобуз. Аны орнотуу үчүн буйрук сабында же болбосо command line'да PHP'ни оңой колдонуу үчүн система өзгөрмөлөрүбүзгө жол кошуу зарыл болот. Мисалы, издөө жерине же поиска CMD деп жазсак, мындай терезе чыгат. Ал жака биз PHP версиясын текшерүү үчүн жазсак, бул жерде айтып атат PHP эмне экенин билбейм деп. Ушул жакта биз буйрук сабында колдонгонубуз үчүн бул жактан биз PHP кайсыл жерде эмне экенин жолун көрсөтүшүбүз керек болот. Ал үчүн биз ошол эле издөө сабына edit environment variables деп жазышыбыз керек болот. Ал жерден бизге бул жол чыгат. Жолго биз өзгөртөбүз деп жазабыз дагы. Алгач биз бул жактан биздин жол PHP кайсыл жерде жайгашкан жолун копировать этип алабыз. Ал үчүн Ctrl C баскычын басышыбыз керек. Жана бул жака new дегенди басып, Ctrl V менен ордуна коебуз дагы. OK баскычын басабыз. Кийинки терезеде дагы OK баскычын бастык. Жолду көрсөтүп алдык. Эми кайра буйрук сабына CMD деп жазсак, бизде буйрук сабы чыгат. Ал жерге кайра PHP деп жазып Enter баскычын бассак, эми бизде PHP'ни таанып атат жана кайсыл жерде экенин жолун көрүп жатат. Бул жерде PHP 8 checkit 3 checkit 11 версиясын көрсөтүп атат.